Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо дал ушул музыкалык чарамадан соң конокторубуз менен маектешебиз дегенбиз силерге сөз бергенбиз дегенде ал конокторубуз дагы студиясына келип олтурат. Алдыда эмгек эргүү, эс алуу мезгили окуучуларыбыз, кичинекей досторубуз, бөбөктөрүбүз каникулга чыгып, кайсыл жерде каникулду өткөрөйүн деп турсаңыздар, анда ушул боюнча маектешебиз студиябызга конокторубуз баш баккан. Ооба, өзгөчө эмгек эргүүдө эс алууну билбей жаткан көрүүчүлөрүбүзгө жана дагы өспүрүмдөргө дейинчи, себеп дегенде 6 жаштан 16 жашка чейинки өспүрүмдөргө лагерь ачылыптыр. Салымбеков бизнес мектеби. Аны дагы ушул мектептин менеджерлери, ошондой эле тренерлери бизнес студиябызга конок болуп отурган кези. Андай эмесе тааныштыра кетейин. Нурсултан Жуманбаев, Салымбеков бизнес мектебинин менеджери. Саламатсызбы, кош келиңиз. Ошол учурда Бенжамин Бактыбаев отурган кези. Англис тилинин тренери Турайым Алимжан кызы. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Анын дагы Аймөр Даниярова түрк англис тилинин тренери. Кутман таңыздар менен. Сиздерди ушундай бир куттуу студиядасы көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда дейт. Ушундай жаштар чыгып келеаткан бизди аябындай кубантты. Эми келиңиздер ошол түрк тилинде, англис тилинде мындай көрүүчүлөрүбүз менен салымдашалычы. Кутман таң калам. Алгач өзгөчө болсун. Мүмкүн болушунча микрофон алып мырза, микрофон алып келиңиз. Okay, hello. Good morning everyone. Welcome to our show. I believe this will be very good show for our children because we will talk about SBS camp. So, let's start. Келиңиз. Бул жака микрофонуңузду алып. Аймөр. Түрк тилиндеби же англис тилиндеби? Түрк тилинде айтайын. Түрк тилинде. Günaydın sayın seyirciler. Sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz. Umarım önümüzdeki programlar çok faydalı ve yararlı olacaktır. Hı, жакшы. Кутман таң калып. Саламатсыздарбы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу алып баруучулар, студияга чакырганыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Салымбеков бизнес мектеби биз атайын жаш балдар үчүн жайында кай жакта эс алуу деген мындай маселе чыгат. Атайын ошонун үстүндө уюштуруп жайкы лагерди уюштуруп атабыз. 6-дан 16 жашка чейин атайын өзүбүзчө программа иштеп чыктык. Буюрса жакында мына 17 июнда баштайбыз. Негизи ошол мектептин максатын жогоруда айттыңыз, эми кантип түзүлдү, качан түзүлдү, ошто кайсыл даректе? Салымбеков бизнес мектеби негизи көптөн жылдан бери Бишкекте иштеп келе жатат. Кыргызстан Республикасы боюнча бизде 8 филиал бар, анын бири биздин ош шаарыбызда жайгашканбыз. Биз апрель айында ачылып иштеп келе жатабыз. Негизинен мектеп жөнүндө айтып кетсек, 5 багыт боюнча иштейбиз. Бул комплекстүү курстар, 4 жаштан 25 жашка чейин мектепке даярдоо, кийин 1-чи класстан 11-чи класска чейин өзүнчө комплекстүү курстар бар. Анан атайын 17 жаштан 25 жашка чейин бүтүрүүчүлөр жана студенттер үчүн дагы Кыргызстандын жаш лидерлери деген программаларыбыз бар. Экинчи багыт бул тил курстарыбыз. Бүгүнкү күндө 8 тилди окуп келе жатабыз. Бул жапон, корей, түрк, араб, англис, орус, кыргыз, немис тилдери. Үчүнчү багыт биз азыр 21-чи кылым техника заманы STEM багыты деп коет. Бул робототехника. Өзүнчө лабораториябыз бар. Ал жакта дагы балдар өзүнчө роботтор жасап, модельдер түзүп үйрөнүп келе жатышат. Бизнес тренингдер, анан өзүн өзү өнүктүрүү курстары, методик арифметика, тез окуу ыкмасы жана башкалар. Негизинен биз биздин мектепке 4 жаштан кабыл алып окутканга даярбыз. Бул кошумча билим болуп эсептелет. Биздин мектеп Кыргызтелеком имаратынын 1-чи кабатында жайгашканбыз. Демек ошол жерден барып билим алып окууга катышса болот, э? Катышса болот. Мынакей 17 июнда кабыл башталат деп атпайсызбы? Ага чейин болсо кандай документтер керек? Негизинен бизде өзүбүзчө форма түзгөнбүз. Ал жака дагы ата энелер өзүнчө кол коюп өзү негизи 15 күндүк лагерь болот. Ал жака дагы баланын документтери керек, аты жөнү. Негизинен өтө сложный процесс эмес.
биздин өз жанкетабыз бар, ошону толтурса жетиштүү болот. Жакшы. Анан ошол тил, ар кандай тил үйрөтүлөт дедиң, 8ге жакын тил дедиңиз, ошол тилдерден берген ошол тренер, мугалимдер, э? Бул эжекебиз, бул агайларыбыз. Азыр биз өзүбүздүн командабыздын жарымы келдик. Биздин тренерибиз, башка мугалимдерибиз, окуучуларыбыз бар. Алар дагы буюрса тренингке кошулушат. Негизинен сиздердин командаңыздарда жаштар басымдуулугу жаштар көпчүлүгү. Анан төр айым келсеңиз сиз айтсаңыз. Саламатсыздарбы баарыңыздарга, кутман таң. Мен дагы ошол Салымбеков бизнес мектебинде эмгектенип келем. Ал жакта мен негизинен инсандык өнүгүү деп коет го жанагы убакыт кантип пайдаланыш керек, ийгиликке кантип жетиш керек деген темаларда тренингдерди өтөм. Андан сырткары болсо менталдык арифметика боюнча да сабактарды өтүп келем. Эгерде менталдык арифметика боюнча кааласа группанын ичинде катышса болот, кааласа жеке өздөрү келип дагы билим алса болот. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда менин колумда ушундай сертификат турган кези, кандай сертификат десеңиздер, эгерде балаңыздын ушул мектептен билим алып, өзгөчө бир ийгиликтүү инсандардын катарына кошулушун кааласаңыз, бул сертификатты утуп алуу мүмкүнчүлүк бар. 50% арзандатуу менен сиздерге биз азыркы учурда суроо таштайбыз, тапшырма. Кандай тапшырма десеңиздер, өзгөчө таңкы маанай жаратуу үчүн мындай балдар, анан аруу таң, келечек деген ушул үч сөздү кошуп, ошол эле учурда лагерь деген сөздү кошуш керек, э? Сөздү кошуп туруп, кандайдыр бир өзгөчө ырс аптар, мотивация берүүчү, энергия берүүчү, максатка жетүүгө талпынтуучу өзгөчө бир сөздөрдү курап, сиздер бизге 4 сап ыр калтырышыңыздар керек болот. WhatsApp номерибиз экран астына чыккан кези. Ооба. Келечек, балдар, лагерь, оштубай, арутан деген сөздү кошосуз дагы ырс аптарын курайштырасыз. Анан дагы албетте мына кийин дал ошол Салымбеков бизнес мектебинен тактап айтканда дал ошол лагерге 50% арзандатылган сертификат утуп аласыз. Эми болсо биз маегибизде уланталы бул сертификатты 50% деп айтпадык. Эми ошол мектепке кабыл алуунун негизги акысы канча? Биз негизинен ар бир үй бүлөдөн бизге дагы байланышка чыгышат, 2-3 бир эле депчи. Анан болушунча ыңгайлуу баарынан колунан келе турган бааны койдук. Бир үй бүлөдөн бир бала келип качса, биздин лагерге 15 күнгө 8500 сом болот. Бир үй бүлөдөн эле анан келип 2 бала качса 8000 сомдон, 3 балага биз 7600 сомдон кылып беребиз. Демек бир үй бүлөдө 3 болсо жеңилдетүүлөр бар экен. Жеңилдетүүлөр дагы бар. Анан дагы ушул учурда мен ага эжекелерге суроо бергим келип аткан кези, өзүңүздөр жаш болсоңуздар дагы, бирок сиздерди баары бир ошол балдар агай же болбосо эже деп кайрылат да. Негизинен жаш балдар менен иштешүү оор эмеспи? Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Кыргызча эми салышайлы. Ооба. Менин атым Бенджамин. Эмне үчүн ушул жерде бир суроо берейинчи, эмне үчүн исмиңиз Бенджамин? Эми негизи атам историк болгон, ошол үчүн мындай Бенджамин Франклин деген американский саясатчы болгон, ошондой болсун деп койду окшойт. Жакшы. Баары эле негизи сурачат, ушинтип фамилиям Бактыбаев, кыргызча эле. Кыргыздын эле уулу негизи. Кыргыз. Жакшы, эми ошол балдар менен иштешүүдө кандай методдор, ыкмалар, балдарды сабакка, илимге, билимге кызыктыруудагы ыкмаларыңыз, анан мындай иштешүү кыйын эмеспи, татаал эмеспи балдар менен? Мен англис тилинен берем. Негизи балдар менен иштеш көнүш керек. Мисалы азыр традиционный деп койгон, например, мектепте англис тилинен берсек жалаң грамматика үйрөтүп, жалаң сөздөрдү берип кыйнап окутушат да. Бирок биздин жаңы методубуз бар. Бул например спикинг деп коет, көбүнчө ошо сүйлөшүү, баарлашууга көбүнчө басым жасайбыз. Ар кандай например English games, английский оюндарды кылабыз. Анткени окуучуларга кызыгып ушул англиски үйрөнгүсү келип кетет. Демек максатыңыздарды түшүндүк, ыкмаңыздар башкача, сиздер мындай маектешүү түрүндө, грамматика мындай басым жасоо эмес, маектешүү түрүндө оюн үстүндө үйрөтөсүздөр. Ооба.
Аймөргө суроо бергим келип турган кезде, мынакей аз убакыттын ичинде мындай бат тил үйрөнүү кыйын да, э? Ошо мындай оңой жолдорун дагы айта кетсеңиз, кандай ыкмалар менен мындай кандай кылганда жаш балдар же болбосо улуу инсандар деле мындай тилди бат үйрөнө алат, өздөштүрө алат. Ооба, кесиптешим берейин деген суроосун мен деле түшүндүм. Мисалы үчүн мен деле тил үйрөнөйүн дейм, бирок мындай моюнум жар бербейт да. Башында үйрөнүп анан ой татаал экен деп таштап салам да. Кантип бат оңой мээбизге сиңирип алсак болот? Түшүнүктүү, рахмат. Биз тил үйрөтүп атканда эме ыкмасын колдонобуз? Мисалы жаңы грамматика темасына өтсөк же жаңы бир сөздөрдү үйрөнсөк тема боюнчачы, ошол тема боюнча сабактын учурунда жаңы оюндарды өзүбүз деле ойлоп таап, мындай мисалы биздин бир ыкма бар, мисалы эң кичинекейлер баягы жарым саат дымылгандан кийин эмелери кандай десем концентрациясы бузулуп баштайт го. Ошол заматта эме кылабыз, жаңы өткөн темалар боюнча алар өздөрү мисалы сүрөт тартып же бир нерсе кылып жаңы өткөн сөздөрдү жазышат. Ошондон кийин кайра текшерип баштайбыз да. Ошондо бүгүн өткөн эле жаңы сөздөрдү ошол заматта текшергенде эсинде дагы көбүрөөк калат. Ошол сыяктуу оюндарды уюштурабыз. Ошонткандан кийин эме Бенжамин айткандай эле баягы эме кандай десем спикинг сыяктуу эмелерди уюштурабыз, сүйлөшөт. Негизинен сиздер жаш балдар менен иштешкенде көбүрөөк оюнга басымдуу мындай басым жасайт экенсиздер да, ошондой э? Жаш балдарга ошондой ыкманы колдонобуз. Жакшы. Бизде WhatsApp номерде смс каттар бар кесиптеш. Саламатсыздарбы? Аруу таң. Келечекке умтулган балдар биздин бактыбыз. Аруу таңда турушуп лагерге деп шашылган деп 87-90 абоненти бизге смс кат калтырган. Урматтуу телекөрүүчү, ушундай билдирүүлөрдү биз кабыл алып жаткан учурубуз, тапшырмабыз мындай болчу. Аруу таң, балдар, келечек жана ошондой эле лагерь деген төрт сөздү кошуп мыкты ырсап калтырышыңыз керек болот. Албетте, лагерге 50% арзандатылган сертификатты берүүгө даярбыз. Нурсултан мырза, мынакей бул ошол лагерде мына окуудан сырткары мына ошол англис тили, түрк тилинен сырткары дагы кандай мындай өзгөчөлүктөр бар? Эмнелерди көрсө болот дагы жаш балдар? Негизинен лагерде биз ар тараптуу бала дагы эс алып, анан эс алган кошумча мындай билим менен анан жаңы досторуна табыш керек. Биз программабызга улуттук оюндарды да кошконбуз. Кыргыздын улуттук оюндарын тренингдерди кошконбуз. Ар күнү ар кандай тематикада тренингдер болуп жүрөт. Өзүн өзүн өстүрүү, оратордук чеберчилик, финансылык грамотность ошол окшогон ар кандай жакшы тренингдер бар. Анан ар күндүн аталышын өзүнчө коюп ошол боюнча иштейбиз. Мисалга айтсак, English Day, День дебатеров деп ошентип атайбыз. Анан биз программабызга дагы жапон тилин да кошконбуз, каллиграфиясын. Балдар дагы көп тилдүүлүккө мындай басым жасап, азыркы жаш кезинен баштап тилдерди үйрөнүш керек. Азыркы учурда бир гана англис тилин билүү да жетишсиз. Программада анан мастер-класстар болот өзүнчө. Сууда сүзүүчүлөрдөн, ашпозчулардан өзүнчө. Балдарга да биз ипподромго алып барып аттарды мингизебиз. Биздин укура салттарды дагы унутпаш үчүн кыргыз үйлөрдү курап, дагы башка жакшы тематикадагы биздин шарттарыбыз бар. Демек бул жерде ошол маданият, каада салт, таалим, тарбия бүт бардыгы камтылган турбайбы э? Анан ушул багыттарга бүт бардыгы болгон 8000 сом э? Ооба. Кандай жакшы керемет. Эми 15 күндүк. Ооба. 15 күндө ошол бүт бардык мындай тилдерди үйрөнүп кетүү мүмкүнбү эми сиздердин оюңуздарчы? Биз көбүнчөсү кандай десем спикинг сүйлөөгө, сүйлөп аралашууга көбүнчө басым жасайбыз. Ал жакта дагы эми биз айтып атпайбызбы 6 жаштан 16 жашка чейин өзүнчө жаш боюнча отрядтарга бөлүп өздөрүнүн вожатыйлары болот дегендей. Анан тилге дагы басым жасайбыз. Ал жакта дагы мындай рабочий язык деп коебуз. Көбүнчөсү ошо англис тили, орус тили ошолорго басым жасап, ал жакта да балдар өз тили билим деңгээлин жогорулатып ошол жакка камсыздап беребиз. Эми бул ошол 15 күндүк деп атасыз, 15 күндөн кийин дагы экинчи этапка кабылуу болобу же ушул бүйдөн токтойбу? Биздин биринчи поток июль айында дагы улам түсү болот. 5 июлга чейин биринчи потокту мөнөт өтөт. 8 июлдан биз экинчи потокту кабыл алганга даярбыз.
Мынакей турайбыз айтып калдыңыз да, өзгөчө ошол жаш балдарга, негизинен ошол өспүрүм балдарга лагерге келгендерге мындай мотивация бергенге аракет кылдыңыз. Өзүңүз жаш болсоңуз, бирок ошол мындай сиз дагы тажрыйба алмашып турасызбы? Өзүңүз кайсыл жактан мотивация аласыз, энергия аласыз балдарга дем күч берүү үчүн, э? Өзүңүз кайсыл жерде окуп бүттүңүз, ошол менталдык арифметика деп өтүп, бул кандай түшүнүк өзүгө, мисалы үчүн эл азыркы учурда биле бербейт. Көпчүлүгү биле бербейт. Менталдык арифметиканы. Азыр бул жерде эки суроо болуп кетти. Биринчиси тренингдер боюнча мугалимдин да өзүнүн мугалими бар да. Мен башкаларга бир нерсе беришим үчүн өзүм билишим керек. Ошондуктан өзүм башка тренерлердин тренингдерине барып катышып, анан сөзсүз түрдө күнүгө видео уроктордон, YouTube-дан, интернеттен маалымат издеп изденип турганга аракет кылам. Ал эми экинчи суроо менталдык арифметика боюнча болсо, Бишкектен барып окуудан өтүп келдик 2 жумалык. Ал жакта биздин башкы офисибиз бар. Ошол жактан билим алып, анан бул жакта азыр үйрөтүп атабыз. Анан негизи менталдык арифметика деген эмне десеңиздер, бул кошуу, кемитүү, бөлүү, көбөйт амалдарын мээсинде аткарганга аракет кылат деп. Мындай түшүнсөңүздөр болот. Калькуляторду алып келип, бул жака салып койгондой эле болот да. Ал бирок бир айдын ичинде боло турган процесс эмес. Аны өздөштүрүү үчүн мүмкүн 6 ай же 1 жыл керек болот. Демек, ошол калькулятордун жардамысыз эле ошол балдар мээсинде кошуп, кемитип, көбөйтөт. Ооба. Анын өзүбүз колдоно турган атайын инструментибиз бар, өзүбүздүн методдорубуз бар. Ошолордун жардамында үйрөнүшөт, бирок ал нерсеге жетиш үчүн баланын өзүндө да аракет болуш керек да. Ал бала аракет кылып күнүгө үйүндө биз берген тапшырмаларды аткарылбаса, мүмкүн ал нерсеге жетпей калышы мүмкүн. Албетте, бул арифметиканы көргөндө мындай кол бармактар менен иштеп жатканын биринчи мен таң калдым да, кантип иштейт мунтип депчи. Аябай кандай таң калыштуу экен, бирок бул адамдын мээсинин өнүгүшүнө өзгөчө таасир көрсөтөт. Ал жакта өзүбүздүн атайын счет бар го, илгерки счет болгон, ошол менен иштесебиз. Ал жакта башында 2 бармак гана иштейт, баш бармак, анан сөмө иштейт. Баш бармак менен ошол абакуста иштешет. Абакуста иштеп жүрүп, ал экинчи этабы карточкалар менен иштегенди үйрөп башташат. Үчүнчү этапта парифметика деген бар, ал манжаларын кол менен эсептөө. Анан кийинки этап, анан кийин мээсинде эсеп чыгарган үйрөнүшөт да. Ал нерсеге жетиш үчүн биринчи этаптардан өтүш керек, анан кийин гана максатка жете алышат. Негизи баягы арифметиканы мындай үйрөнүү бир аз татаал экен, бирок үйрөнүп алгандан кийин аябай кандай сонун кыз окшойт. Урматтуу телекөрүүчү, келиңиз балдарыңызды ушул мектепке жөнөтүңүз дагы, балким мектепте акыл көрүнгөнсүн кеңейтип, келечекке кадам таштоосуна бир шылтоо болор. Ооба, ушул учурда конокторубузду дагы бир эсиңиздерге сала кетейин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Салымбеков бизнес мектебинин менеджер мугалимдери отурган кези. Өзгөчө дал ушул учурда биз сиздерге буга чейин суроо айтканбыз, тапшырма айтканбыз. Келечек балдар лагерь, ару таң деген сөздөрдү кошуп өз саптарын жиберишиңиздер керек эле. Бизге аябай сонун арсаптар келүүдө. Сонун, сонун. Анда жаңырта кетейли. Ооба, дагы да болсо келүүдө. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, токтотуңуздар, ошол жерден биз жыйынтык чыгарабыз. 34-35 абоненти мына бүгүн ару таңда отурушат, жаш болсо да таланттарын арнап турат. Лагерь ачып көңүлдөрүн буруп элдин бизге бекер кылгылачы сертификат дейт. Кийинки билдирүү мынакей. Ассалому алейкум, балдардын келечеги үчүн ушул лагерди сунуштаймын, ару таң көрсөтүүсүнө чоң рахмат сиздерге дейт. Чоң рахмат сиздерге дагы эле каалайбыз. Келечегиң кең болсун ару таң, ар таңда ойготсоң элди шаң. Каалайбыз ишиңерге ийгилик, дайым элге дем бересиңер дейт. Баарын көңүлүн ачып келесиңер, балдарды да кубантып мультик коюп бересиңер. Жакшы жазган ырларга лагерге жолдомо бересиңер. Кубантып баарын келдиңер деп смс кат калтырган дагы бир көрүүчүбүз бар. Кийинкиси жай мезгили каникулда лагерлер ачылууда. Аруу таңда айтып жатат, жаш балдарды чакырууда. Рахмат айтам аруу таңга, анда отурган меймандарга дейт. Жакшы. Кийинки аябай кандай көп экен бул жакта мынакей. Бишкектен кантип байланышабыз дейт. Анан канча убакыт болот экен, рахмат сиздерге дейт. 30-92 абонент. Бишкектен. Бишкекте дагы мындай өкүлчүлүгүңүздөр барбы? Ооба. Бизде жогоруда айтып кеткендей эле 8 филиалдын эң башкысы Бишкекте жайгашкан. Инстаграмдан, Фейсбук аркылуу дагы издеп көрсө болот. Телефондору бар, байланышса болот. Кийинки. Келиңиз, ушул учурда биз жыйынтыктарды чыгарайлы эле. Ооба, дагы бир ырсапты окуп коеюн. Балдарыбыз биздин жашоо бактыбыз, келечекке койгон максаттарыбыз. Ару таңда биргелешип, кеңешип, лагерге барууну биз самадык дейт. Эми кесиптеш, бул жактан кайсыл билдирүүнү, кайсыл жакты сиздерге?
Қайсынысы жақсы? Сертификат беріңіздер. Ақыз сертификат беріңіздер деген бе? 34-35 абоненттен. Анда біз сізді құттықтаймыз. Сіздің балаңыз өзгеше бір мүмкіншілікке ие болды. Бұл жеңушінің нәрсаптарын тағы бір рет оқып қоялы. Мына бүгін ару таңда отырышат, жаш болса да таланттарын арнап тұрады. Лагер ашып, көңілдерін бұрып елден бізге бекер қылғылашы сертификат. Мінекей құрметті телекөруші, сізге ақысыз 50% арзандатылған сертификат беруге даярбыз. Келіп білеңізді алып кетсеңіз болады. Салымбеков бизнес мектебінен барып, балаңызды салдырсаңыз болады. Емі айтып қойдық қой, бекер болса мындай таш чайна деп пе? Жоқ, таш чайна емес, бекер болса мындай көңіл бұрбайсың деп ше. Туралы, андықтан біз сіздерге 50% арзандатып береміз. Бұл деле чоң мүмкіншілік. Ошол қалған ақшаңызға, бәлкім балаңызға жағымды бір билеттерді алып бересіз, анан ошол мектептен барып білім алса болады. Жақсы, еме біз Майгөзге ақырындап жиынтық шығаралы, сіздерге ақырқы еркен микрофон береміз. Бұл жақта билеттеріңіз айығандай көкін, себебі дегенде бұл жақта біздің уақытымыздағы жиынтықты алып баратып, көптеген сертификаттармен келіп сіздер, бәлкім кейінгі берулеріңізге ойнатып тұрсыз. Бірден жақсы қалат тілектерді қала. Бенжамин мырза. Мындай ата-энелер көбірек ишенсин деп, мен өзүм жөнүндө бир аз айтып кетейин. Мен кыргыз түрк манас университетинин эл аралык бөлүмүн аяктагам 2018 жылы. Жана ошондой эле Турцияда билим алып келгем. 6 ай Мевляны алмашуу программасы деген бар, ошодон окуп келгенбиз. Ошол эле учурда волонтерство кылып, түрк студенттерге англисче үйрөтүп, орусча үйрөтүп жүргөнбүз. Ошол учурда тажрыйбам да бар. Биздин мектептин, например, английский, интенсивный английский курс жөнүндө айтып кетсем, бизде 6 уровень бар. Эми бардык жерде ошондой эле, то есть beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper и advanced. Ар бир уровень 1-2 ай созулат. Ошол багыттарда үйрөтөбүз. Жана ошондой эле лагерде 15 күндө балдардын английский деңгээлин көбөйткөнгө аракет кылабыз. Салам ошобуз, э? Жакшы, келиңиз. Мен дагы өзүм жөнүндө дагы кичине маалымат бере кетсем, мен дагы эми Кыргыз Түрк Манас университетинен бүткөм. Анан кийин билимимди улантуу максатында Түркияга баргамын. 2 жылдык магистрдик билимим бар. Ошондой эле мен дагы Бенжаминге кошулуп кетем. Мындан тышкары лагерде ийгиликтүү өтүшүн каалайм. Чоң рахмат. Баарыңыздарды сиздерди билим алууга мектептеги билим эмес, андан сырткары дагы өсүп өнүгүүгө чакырам. Жаштарды ал эми ата-энелер болсо сиздерден дагы суранычыбыз, мүмкүн болсо балдарыңыздарды бош калтырбай, аларды дайыма график түзгөнгө аракет кылыңыздар. Бизде дагы эми жана каяктан билим аласыздар деп өтүңүздөр, жакында эле Чехияга барып, ушул тренингтер боюнча дагы кошумча сабак квалификация дейт го, ошондой да тажрыйба алмашып келдик. Ошондуктан лагерде сиздерди күтөбүз. Күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Жакшы. Демек тажрыйбалуу мугалимдер эмгектенет, э? Жакшы. Жыйынтыкчу сөз катары баарыңыздарды биздин жайкы лагерге чакырабыз. Биздин командадагы чет элдик дагы тажрыйбасы бар. Дагы кошумча биздин дагы башка тренерлерибиз бар. Бул жакка студияга келе албай калгандар. Азыр дагы биз уюштуруу иштерин жогорку деңгээлде аткарып, ошонун үстүндө иштеп атабыз. Көрүүсү жайкы лагерь жогорку деңгээлде өтөт. Келген балдар интеллектуалдык, физикалык дагы жактан болушу мүмкүн, мындай бир жылда дагы албаган энергияны, билимдерди алат буюрса. Ошого баарыңыздарды шашылыңыздар, баарыңыздарды чакырабыз. Биз 17-нчи июнда жакында кетип баштайбыз. Чоң рахмат сиздерге дагы. Урматтуу телекөрүүчү, келиңиз анда балдардын келечегине кам көрүп, ушундай бир лагерь мектептерге катыштырыңыздар. Эми бул лагердин өзгөчө Instagram, Facebook баракчаларында, соц тармактарда барактары бар. Ошол жакка катталып, балким кеңирээк маалымат алатырсыздар. Анда ушул учурда кесиптеш жүрүңүз, биз болсо Египетке саякатка чыгып келели. Кеттик анда.